Кечээ түндө баардыгыбыз үчүн мындай бир кайгылуу окуя болуп, бул биздин эл акыныбыз Элмирбек Иманалиев дүйнө салды. Анан Элмирбек менен чогуу чай ичип калган жайыбыз бар эле. Андан сырткары бул менин чоң таекелерим болот. Менин чоң энемдин апасы мына ошол өзгөрүштүк жанагы чоңко саяктардан деп айтылышат. Анан мына ошол жерден ошол таекебиз өтүп кетип, урматтуу бир туугандар, анан ушул жөнүндө эки ооз кеп айтпай койсок, уят болот, албетте. Элмирбек ошол куран жаттап окуп баштап, Ош базарындагы Сүйүн ажынын мечитинен, ошондой эле жума намаздарга келип, кадимкидей ислам чөйрөгө аралашып, ошол Кудайдын улуктугун билген адам эле. Анан кээ бир адамдар мына ушуну мындай бир дааватка аралашпаган, палан түкүн дегендей сөздү айтты. Жок, бул ошол мусулманчылыгын билген, ошол чоң аталар, Эшмамбет, чоң тай аталар Эшмамбеттин жолун жолдоп, Токтогулдун жолун жолдоп, башкалардын жолун жолдоп, ошол Кудай жолундагы акыйкатты билген адам эле, урматтуу бир туугандар. Эми адамдын жашоосунда ар кандай нерсе болот, бирок ушул жүргөндүгү, жумага келгендиги, намаз окугандыгы ал эмес, намаз окуганы келгенде кепичин уурдатып бергендиги мечиттен, ушундай учурлардын баардыгы бар. Ошону, урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз билебиз. Анан мен дагы ошол үчүн мына ушул Элмирбектин өзүнүн бир сөзүн окуп берип, андан кийин көңүл айтсак. Элмирбек айтат, урматтуу бир туугандар: «Ага окшогондор кыргызды жегендерин айтпасам, какшатып туруп неченин ургандарын айтпасам, актанып элдин алдында аркы берки сөздөрдү дегендерин айтпасам, айныбаймынбы батамдан, айныбаймынбы токомдой акыйкат айткан атамдан? Мен акын болбой ак койдум, алар дегер айтпасам, калкым, чийгиле мени катардан», — дейт. «Мен акын болбой ак койдум, аларды эгер айтпасам, калкым, чийгиле мени катардан», — деген. Мына ушул биздин актаңдай акыныбыз, төкмө дастан айтуучу, жөн эле кыргыздын мыкты уулу мына ушул дүйнө салды. Кудай Таалам окуган намаздарын, жакшылыктарын өзүнө көлөкө кылсын, ыйман саламат кылсын, акыретин абат кылсын. Кудай Таалам артында калган уулдарына, кыздарына, жубайына, күйөө баласы, неберелерине Кудай Таалам жакшылык берсин. Кудай Таалам ошол жакшыларга жакшы сүйлөгөндү Кудайым насип кылат. Ошондой эле ар бир маркумдун артынан жаман сүйлөбөстөн, дайыма жакшы сүйлөгөн, урматтуу бир туугандар, пайгамбарыбыз бизге буйрук берген. Демек, баардык эле маркумдарга ошол дайыма сүйлөгөндүн аркасынан мындай тетире сүйлөгөндү токтотсок, урматтуу, айрыкча Фейсбуктун баатырлары, ошондо биз мусулманчылык милдет аткарган болот элек. Ал эми Элмирбекке ырдаган ырлары калды. Кудай Таалам артын кайырлуу кылсын.